Mas avalında una aydagандар bir jılга айдоочулук күөлүгүнөн ажырайт жана башка жол эрежесин бузгандарга бир канча жазалар күчөтүлдү. Мындай мыйзам 8-марттан баштап күчүнө кирет. Ал эми буга чейинки иштеген мыйзам боюнча мас авалында уна башкаргандар 17500 сомдон айыппул төлөп келишкен. Жаңы мыйзам боюнча мас айдоочу уна башкарса күбөлүгү бир жылга алынат. Эгер алкоголдук ичимдик ичкенин далилдөө үчүн медициналык текшерүүдөн баш тартса 3 суткага камалат. Айдоочунун жанында айдоочулук күбөлүгү жок болсо 5 суткага камалып, унааны 1 жыл башкарбашы керек болот. Эгер мас абалында унаа башкарып бара жатып, кырсыкка кабылса 168 саатка камалып, айдоочулук күбөлүгү 1 жылга алынат. Мас абалында экинчи жолу унаа айдаса 3 жылга чейин күбөлүгү алынат. Мындан сырткары айдоочулук күбөлүгү жок урунда отурса 15 000 сом айыппул төлөп 72 саатка камалат. Бул мыйзам ишке кирсе коррупция гүлдөп өнүгөт дейт айдоочулар. Коррупция да көбөйүшү мүмкүн. Баягы 3 жыл эмне кылып жүрөм эми деп акчаны көбүрөөк берип алып кайлардын эле күнү туруп калышы мүмкүн. Кайлар өздөрүнөн кармаш керек. Коррупцияга жол койбош керек. Взятка албаш керек. Анан кийин заман оңолот да, болбосо кыйын да. Коррупция да күчөп кетет да. Если бияктан нарушение немесин көтөргөн болсо коррупция күчөйүп кетет. Аны деле ошо кайра күчөтүш керек да. Азыр праваны окубай эле алып алышкандар көп болуп атат да. Ошого кадимкидей окуп кайра экзамендерин алып күчөтсө жакшы болот дейм да. Коррупция токтобойт го. Шойдон эле кете берет. Эч ким аны тыялбаса керек. Биздики Кыргызстан уже сиңип бүттү да бардыгы. Уже туулгандан баштап коррупция болуп атат. Жаңы мыйзамда айдоочу бир жылда 3 жолу жол эрежесин бузса кайра экзамен тапшырышы керектиги да камтылган. Бул жаза каршы кыймыл тилкесине чыгуу менен озуп өтүү, атайын жарык берүүчү жана үн чыгаруучу каражаттар менен бара жаткан кызматтык унаалардын кыймылына артыкчылык бербөө деген сыяктуу 7 учурда жол эрежесин бузгандарга тиешелүү болот. Айдоочулар жаза күчөсө, айдоочулук күбөлүктөн айрылып калбаш үчүн олчойгон суммалар роль ойноп калышы мүмкүн дейт. Жол кыймылын көзөмөлдөгөндөр тыкыр текшерүүлөр болуп тураарын айтып, коррупцияга жол берилбейт деп ишендиришүүдө. Мас абалда айдоочуну кармаганда милдеттүү түрдө биздин кызматкер нөмөт бөлүмүнө билдирүү менен кайрылат. Мен ушул мас айдоочуну кармадым. Наркодиспансерге аны өткөрүүгө алып кетип атам же болбосо майып короого токтоткону кетип атам деп ар бир кылган ишин биздин нөмөт бөлүмүнө же болбосо түздөн түз начальнигине же болбосо командирине маалымат берип турат. Биздин кызматкерлердин аткарып аткан иштерин биздин жетекчилик андан сырткары тийиштүү органдар тыкыр көзөмөл жүргүзөт. Мен ойлойм андай коррупциялык иштер болбойт го деп. Айдоочулар жөнүндө дайыма маселе көтөрүп жүргөн жарандык активист Эртай Исаков аталган мыйзамдын жакшы тарабында айрым кемчиликтери да бардыгын айтты. Жаза үчүн каралган айып пулдун өлчөмү көп экенин белгилейт. ДТП болгон учурда кылмыш ишинин белгилери жок болсо, эч кандай пострадавший жок болсо, бирок ошол жерден бир айдоочу же эки айдоочу иштен кетип кала турган болсо, анда аларды 6 айга лишение кылат экен. Бул мыйзам өзү туура эмес. То есть мына түшүндүрүп коеюн жалпак тил менен. Эки айдоочу сүзүштү, машиналарында кенедей эле бир царапина, бир ушундай бир жагдайлар болуп калды. Бирок экөө тең гаи чакыргабайбыз, экөөбүздөн чечишип алдык, макул деп туруп, же бирөөсү бирөөсүнүн акчасын төлөп ошол ордунан кетип кала турган болсо, анда 6 айга ажыратып салат экен. Бул эмне деген нерсе? Стоянкага барганда ал жерден айдоочуларга жардам бербестен, тескерисинче ким күнөөлүү күнөөлүү эмесин да чечпестен, болгону 5500 сом штрафты алуу максат экен. Ошондой эле мурун кызылга өтсө 3000 сом болчу, азыр 5000 сом болуп калган экен. Каршы тилкеге чыгып өтө турган болсо мурун 5500 сом болсо, азыр 15000 сомго чыккан экен. Эми бир чети туура мастарга тиешелүү келген жерлеричи, бирок бул жактарын өтө кымбаттатып жана ошондой эле өтө оорчулуктуу жаратып койгон жерлери менимче туура эмес. Эртай Исаков талапты айдоочуларга эле кое бербей, укук коргоо органдарынын ичиндеги коррупция менен күрөшүүнү да сунуштады. Айдоочулардан эле талап кылып сурай бербестен, ошол ГОБДДда өзү ичиндеги коррупция менен күрөшсө жакшы болмок. Себеп дегенде айдоочунун мээсинде так информация бар: азыр мен эрежени бузсам акча төлөп на месте бүтүрүп кете берем деген түшүнүк бар. Ошол себептен
ременди такпайт, ошол себептен эрежени сактабайт. А качан ГОБУДУ да өзү ишин тагалып барып, ар бир мыйзам бузуу болгон учурда ал мыйзам чегинде жооп бере тургандай алып барса, ошондо эч ким эрежени бузбай калат. Анчалык деле чоң акчасы штрафтарын көбөйтпөстөн. 2022 жылы Ош облусунда 1424 мас айдоочу кармалып, анын 9-у жолуна кырсыктарын жасаган. Ал эми ушул жылдын 2 айында 228 айдоочу мас абалында кармалса, 3-ө жол кырсыгын жасаган. Азыркы иштеп жаткан мыйзам боюнча мас абалында унаа башкаргандарга жаза катары айыппул салынып келген. Зыягүл Болот кызы, Азан Бузуриков, Бейтарап, Ош шаары.